Балдар, саламатсыңарбы? Жагымдуу маанайда бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Балдар, биз бүгүн математика сабагынан чоң, кичине жана барабар белгилери жөнүндө сабак өтөбүз. Бул белги чоң деген белги экен. Эки бирден чоң дегенди түшүндүрөт. Эми солду карайбыз. Солдо канча шар бар экен? Үч шар бар экен, э? Ал эми оң жакта канча экен? Бир шар бар экен. Кайсынысы чоң, балдар? Үч бирден чоң деген белгини коет экенбиз. Белгини жакшылап карап, эсибизге түйүп алабыз. Эми сол жакты карайбыз. Төрт шар бар экен, э? Ал эми оң жакта эки шар бар экен. Балдар, төрт чоңбу, эки чоңбу? Кана, салыштырып көрөбүз. Ооба, төрт экиден чоң деген белгини коет экенбиз. Сол жакта, балдар, эки шар бар экен, э? Ал эми оң жакта канча экен? Бир, эки, үч, төрт, беш шар бар экен. Эми эки менен бешти салыштырып көрөлүчү. Ооба, балдар, эки бештен кичине. Бул жерге кичине деген белги коет экенбиз, э? Кана, дагы карап көрөлү. Эки кичине бештен. Сол жакта үч шар бар экен. Оң жакта канча экен, кана карайлычы. Бир, эки, үч, төрт экен, э, балдар? Туура, төрт шар бар экен. Салыштырабыз. Үч, төрт. Кайсынысы? Ооба, үч кичине экен, э? Бул, балдар, барабардык белгиси экен. Оң жак менен сол жак барабар болсо, мисалы, эки эки болуп калса, биз барабардык белгисин коет экенбиз. Мисалы, карап көрөбүз. Оң жагыбызда бир шар бар. Сол жакта дагы бир шар экен. Демек, ортого, балдар, бир бир барабар деген белгини коет экенбиз. Дагы бир мисал карап көрөлүк. Сол жакта үч шар экен, э? Бир, эки, үч. Оң жакта дагы үч шар бар экен. Үчкө үчтү салыштырып көрөбүз. Үч барабар үч болот экен. Азаматсыңар, менин акылдуу балдарым. Эми, балдар, үйдөн апаларыңар менен чогуу бул сүрөттөргө белгилерди коюп үйрөнгүлө. Саламатта калгыла.